Аида Камчыбекова жардамга муктаж. Анын эки бөйрөгү тең жараксыз. Бөйрөк алмаштыруу операциясы үчүн $60 000 талап кылынууда. Ага уулу донор болот. Операция Туркиядан жасалат. Апама донорлук боюнча мен баласымын. Менин почкам тура келеткен. Ошо Кудай буйруса барып, мен өзүм почкам берип, ал жакта личине өтүп, турк врачтар өзүрө обследование кылып туруп, анан кийин операция кылып, ал жакта 2 айдан ашыгыраак жатат экенбиз да. Ал буга чейин 2 жолу оор операциядан өткөн. Боорунун жана өпкөсүнүн жарым алынган. Андан тышкары мойнунда грыжа, остеопороз жана башка оорулар бар. Азыр абалы оорлугунан эч бир оорукана кабыл албай, үйүндө балдарынын көзөмөлүндө. Жардам берип койгоңуздарды суранамын. Биздин оорубуз 2 почка тең такыр иштебейт. Самостоятельно келинчегим баса албайт. Бизге ушу Турцияга $60 000 керек болот. Камчыбековадан августта бөйрөк оорусунун эң оор баскычы аныкталган. 2 айдан бери кыймылдай албай төшөктө жатат. Учурда өз алдынча тамак жей албай, түтүкчү аркылуу тамактанууда. Дарыгерлердин айтымында операция ийгиликтүү аяктаса, ден соолугу жакшырат. Нужно сделать Апашке операцию Турции. Пожалуйста, помогите. Азыркы тапта даарыланууга керектүү акчаны табууга мүмкүнчүлүктөрү жок. Кайрымдуу жарандар экрандагы реквизиттерге акча которушса болот. Бермет Ушункулова, Чыңгыз Садыков, ЛТР, Бишкек.